Ассалому алейкум, ардактуу замандаштарым. Калкым жоломон ачып жаткан кезо, бүгүн маданияттын той асманын. Жан дүйнөсүн ыргабай жоломон карачы, жаркыны болду сахнанын. Анткени жаш кезинен бери карай даанышманы музыканын Муратбектей агабыз карачың акылын айтып жатканын. Жоломон кадыр тутуп жүргөн кезо, Кайыргүлдөй эжемдин кадыры бийик той басканын. Ошентип урмат кылсаң, өсөт да калкым улуулардын той дастанын. Андыктан калкым баарыбыз колдош керек өзгөчө мындай өнөрпоз чыккан жаштарын. Анан акындар да күтөт турбайбыңы, амандашып ырдашса элдин алакандарын чапканын. Кайрыгын жалпың уктуңары, дүйнөлүк опера симфониянын. Жоломон уулуң ырдасаң, элдин эргитип турду кыялын. Мен да Кайыргүлдөй эженин жоломон чыкса бериге карачы жаштыгын эстеп турамын. Көрсө кыраандар салган жол экен, Абдылас атаңа балкы болбосо чыгаандар салган жол экен. Калый деген ким болгон, кайрыктарга пир болгон, Насыр деген ким болгон, нарктуу музыкага пир болгон. Ошол жолдун уланткан, ошол жолдун ырдаган, жоломондай уулуңар улуунун сөзүн тыңдаган, кайрыктарын кыргыздын көкүрөгүнө жыйнаган, улуудан калган өнөр урмат кылып көөнүнө кызмат кылып жаткан кез, кадырман кыргыз элине кулак салып жаткан кез, элдин касиеттүү кебине бүгүн чогултуп алып кыргыздын аксакалдарын даанасын күүлөнтүп жаткан кез экен. Сахнада канатын кагылайын калың эл, өнөр деген нерсене маданияттын ар качан сыйлаш керек турбайбы, кыянаттык өнөргө кылбаш керек турбайбы, өнөрпоздордун кайрыгын тыңдаш керек турбайбы. Анткени калкым билебиз, кылымдардан бери карай Айкөл Манас барында, Айкөл Манас барында ырамандын ырчуулу ырдаган экен жанында. Баатырлар өткөн замана, бирок баатырлардан да биринчи асылдар өткөн замана, даңаза кылган Манасты акындар өткөн замана. Аландыктан баарыбыз өнөрү менен сахнаны сыйлаган эл бололу, маданияттын байлыгын жыйнаган эл бололу, улуулардын айтканын тыңдаган эл бололу, сахнадан өнөрдү уккан элден бололу, акындардын ар сөзү көңүлүбүзгө ар качан жуккан элден бололу. Өнөрү бар элдердин ар качан бары жогору, ар качан баркы жогору. Өнөрсүздан эл болобу, өнөрү жок элдердин далай кеткен жок болуп, өнөрү бар элдердин азыр ааламдан аты топ болуп. Аландыктан баарыбыз жашыбыз менен карабыз, кылымдардан бери карай күпүлдөтүп Манасты, күпүлдөтүп Манасты, ааламдын элин каратты, акындарың ырдаса канчаң элди жадатты. Ошол жолдун улантып жоломандай балаңар, жоломандай балаңар, жол баштап жаткан чак экен. Бүгүн чоң улуу жолун караңар, жакшы ырдайт экен деп жан дүйнө менен бала баалаңар. Кагылайын жоломан, баскан жолуң шыр болсун, эл сыйлаган ыр болсун, көөдөнүңдө көрөнгө, көөдөнүңдө көрөнгө. Ырдаган ырың тың болсун. Эң азыркы мына Муратбек агаң сыяктуу, кайыркы элежең сыяктуу кадырман кыргыз калкынын алпы болгон ырчы бол, Ала Тоонун ичинде жарчы болгон ырчы бол, ак калпак кыргыз сыйлаган сен даңкы болгон ырчы бол, көөдөнүңдө көрөнгө көпчүлүк элге турчу бол. Кагылайын, Жоломан, ой, ар бир айткан кайрыгың кыргыздын көкүрөгүнөн орносун, ооматка толсун бир башың, сенин оомийин Аллам колдосун. О, жаралган жери бейиштен, бирок пейили чалкар деңизден. Ар дайым кече Москвада согуш болгондо кыргыздар барып жеңишкен. Менин камкор элим аманбы, ушу кандашың колдоп келишкен. Ой. Улуу устаттардан аманбы, биздей уулдарга таалим беришкен. Ушу кыргыз эли карачы көкөлөтүп асманга канат болуп турбайбы, биздей болгон жаштарга санат болуп турбайбы, Жоламандай жаштарга жол чаап берип турбайбы? Эгемен кыргыз барында биз көрөбүз го жыргалды, бирок урпактарга калтырып келечек жыргал уур калды. Айтор калтырганга жетели, эчен эчен кылымган айтылганга жетели. Ушул Жоламан агам болсо экен опера тармагындагы ошоңо полтоодой көсөмү. О, калдайып тынар учканда тиги кан теңирдин башынан, эми карап карап отурсаң көрүнгөн текес шатыдан, ошо шатыдан өсүп таланты азыр алтайра болду ташыган. Бирок кичипейил мүнөзү ар дайым алга жулунбай, азырдан атагы келет угулбай. Карап отурсак агамды өзгөчө кичипейил да бир башка жердин уулундай. Антсе да бөпөлөп дайым бапестеп канатына калкалап, карегинде кармаган, жүк кылып арткан аркалап, асылдардын асылы, азыркынын баатыры, мына Муратбектей атама рахмат айтам оболу. Муратбектин эмгеги миңдеген элден жогору, сиздей асыл адамды мактабасак болобу? Кече жат элден бизди келди деп, абыдан жакшы белгилеп, жакшы кабыл алчу эле, атам жан дүйнөсү элжиреп, бүгүн карачы Жоламандай уулуңар алкынып турган кез экен, бийиктерге шумкардай талпынып турган кез экен, жакшылардын жолуна агылып турган кез экен, таңкы чолпон жылдыздай жаңырып турган кез экен. Ошо үмүттөрдүн өздөрүң акталды деген өз экен, даң акталды деген сөз экен. Рахмат асыл карыя, жалпың элге жарыя, ушу Муратбек агам камкордо биздей кайрылмандардын баарына келе берсин деп тилейм. Биздер жаштар дагы да сиздей камкоргары бар болсун ай ушу кыргыз элдин багына. Оң эми Кайрыгүл апам кайрымдуу, жаратты улуу тагдырды, Кайрыгүл деген бир ысым карытып жашайт сан жылды. Сиздин ырыңыздын укканда таш жүрөктөр даң албырды. Сүйбөгөндөр сүйүштү, күйбөгөндөр күйүштү, бакчасында сүйүүнүн жүрбөгөндөр жүрүштү. Ошо сиз ырдаган ыр менен биз таанып турбуз бийикте. О, апаке, апаке, умайдай болгон карааның, угулуп турсун кабарың, батаңыз тийсе деп тилейм. Жол ачылсын бүгүнкү жоламандай баланын, сиздей болгон буйруса залкар болсун деп тилейм. Муратбектей чалкыган чалкар болсун деп тилейм. О, каймагын улуу өнөрдүн калпы калпысын деп тилеймин. Ары убакта асманда жаркысын деп тилеймин. Болбосо токтон аалыдай бийик бийик сахнада шаңшысын деп тилеймин. Болбосо кадимки миң жылкыев болоттой, миң жылдарды тоготпой, арзанба атакты бучкагына жолотпой жашай берсин деп тилейм. Жоламандай агамды карыта берсин деп тилейм келечек муунду заманды. Рахмат оркестрлерге, коштоп берди агамды, коштоп берди балаңды. Оркестр деген оркестр агылып турган дайрадай, жаңырып турган таңга окшош, кайрыктарын тыңдасаң касиет менен балга окшош. Бар болсун кыргыз ырлары, бар болсун кыргыз жыргалы, кылымдарга жетсе экен кыргыздын жашоо жылдары, ар дайым сапырыла берсе экен искусствонун кырманы. Бар болгула, туугандар, мындай баланы сүрөп тургандар. Эгемендик барында бизден эскирбеген жыргал бар. Ошого күн көздүү кызыл желегим желбирей берсин түбөлүк. Бир гана Кыргызстан бар, кайсыл жерде жүрсөк тең аны карегибиздей сүйөлүк. Кыргыз элдин желеги Кыргызстан ар дайым ошо жашай берсин түбөлүк. Кыргыз Республикасынын эл акыны Азамат Болгонбаев жана Ахматбек Султан уулу болду.